Тезелдеден кыргыз элинин дасторкону кенен жайылып, түркүндүйүм тамактарга бай келген. Муну ошол кең дасторкондорго көр кошкон чучук, жөргөн, БЖ жасоо улуттук ашкананын өзгөчөлүгү десек болчу да. Бүгүн ичеттерден жасалган кыргыздын колбасасы аталган БЖ жөргөн тууралуу кеңири сүйлөшүп, ал эле эмес кандай жасаларын да көргөзүп бермекчибиз. Негизи БЖ жасоодо жаңы союлган койдун каны керектелип, аны өзүнчө куюп алып, ага кашык менен майда тууралган боор этин жана жүрөктү, ич майын, күрүч, пияз, татымал чөп кошуп, татымына жараша туз, калемпир салынат. Баарын жакшылап аралаштырып, бир аз убакытка жаап тыныктырып коебуз. БЖ-нын турамчысы канчалык майда болсо, БЖ ошончолук жегиликтүү болот. Даяр турамчыны таза жуулган мөөнгө же жоон ичеге же болбосо жумурууга салып, учун чий менен төөнөп, жип менен бекем байлап бышырышкан. Бүгүнкү күнү ата-бабалардын учугун улап, кыргыздын улуттук тамак аштарын унутта калтырбай жасап келгендер арабызда жок эмес. Алардын бири Гүлзат айым. Ал бул тамактын түрлөрүн тынымсыз заказ менен 7 жылдан бери жасап келет. Бүгүн Гүлзат айым ашканадагы чеберчилиги менен бөлүшүп өттү. Дасторконго койсо аны көркүн ачып, жесең даамы оозуңан кетпеген БЖ жөргөмдү кадимкидей кылып жасап койбостон, алар ого бетер көрктүү болуш үчүн өрдөк, анында жылан түрүндө жасаларын көрүп жүрсөңүз керек. Кийинчи койдун ич агарын таза жууп алыш керек бардыгын. Жууганда дагы койдун ич агарындагы жанагы карындагы майын үзбөй, жылан жасаганга үзбөй, буну деген тегиз чыгарып алыш керек койдун ич агарынын. Андан кийин койдун 12 элүү ичегисин таза жууп, буну бул деген жылан жасалат бундан. Буну деген өрүп алабыз биринчи. Буну өрөбүз, өрүп алып андан кийин чыгарып алган ич майыбызды ошонун ичине фаршын салып, андан кийин жыланга окшоштурабыз. Буну өрүп атканда бир эле эмесин чыгарып алсаң, өрүп аткан жерин, анда бүттүгү кайра башынан өрүш керек. Бул өрүмдү өрүүнү жаңы үйрөнүп баштаганда кыйынчылыктар болбой койгон жок, деди Гүлзат айым. Карап турсаң, жеңил көрүнгөнү менен ичегини жылан сыяктуу кылып өрүү же БЖ-ны өрдөккө окшоштуруп жасоо оңойго турарлык иш эмес. Жаңы үйрөнүп баштаганда ичегини 15-20 мүнөттүн аралыгында өрө турган болсо, азыр 5 мүнөттүн аралыгында даяр болорун айтат. Буну деген келин болуп барганда кайнинем үйрөткөн мага. Андан кийин кайнатам өзү негизи улуттук тамактарга аябай кызыгат да. Анан ошол кайнатам жасап, кайненем мага ушундай тамактарды жасаш керек деп мага үйрөтүп, жаңы үйрөнгөндө аябай кыйын эле болгон. Кийин көнүп кеттим, жумуш ушул болгондон кийин. Бунда жылан үрдөк жасаганда бышыргандан кийин коноктор келгенде тартуу кылышат го. Үрдөгүн атып ал, жыланын сатып ал деп кайненем ушуларды үйрөтүп, конок келгенде ушуларды көбүнчө тартуу кылчак да. Улуу кишилерге тартуу кылат. Тартуу кылганда милдеттүү түрдө бир нерсе кайтарып берет. Эң кызыктуусу эмне кайтарып берди эле силерге? Мага көбүнчө көрүндүк беришет, акчалай. Мынакей өрүп бүттүк. Өрүлгөндөн кийин ушунча ичеги алып калыш керек да. Анткени башына деген жана эме кылып атпайбы, жүрөктү кошотпайлык, ошон үчүн алып калыш керек да. Мунун башын бүтүрүп. Демек жыланын башы жүрөк болот экен да? Жүрөк болот, жүрөктү ушуга эмеге кошобуз. Мынакей өрүлгөн ичегибиз даяр болду. Андан кийин деген бул койдун эмеси, жумуру. Бунда жууганда дагы өзүнүн эмеси менен жууш керек да. Бул жагын деген өрдөктүн башы болот, жумуру. А бул жак жагы өзүнүн өрдөктүн куйругу, куйругун дагы өзүнө окшоштуруп кесиш керек жуугандан кийин. Калгандары булар БЖ-нын ичине кошула турган ич майлары. Бул болсо мөөн деп коет. Бул деген өрдөктүн жумурткасы болот. Ичине фарш салынып, ар бири бөлүнүп байланып бышырылат да. Азыр мен деген койдун эмесин жасайын, ич агарына салына турган фаршын жасап, андан кийин окшоштурабыз. БЖ жасоонун ар кандай түрлөрү бар. Ал эми Гүлзат айымдын вариантында пияз, картошка, сайыс, татымына жараша туз, калемпир жана майлуураак болуусу үчүн бөйрөк ич майлар кошулат. Турамжы жумурдун көлөмүнө жараша салынат. Кээде кардардын табитине жараша боор жана күрүч кошуп коюшат. Айта кетсек, боор же күрүч кошо турган болсоңуз, май көбүрөөк талап кылынат. Ичеги карында тасалоодо же болбосо БЖ жасалып жатканда аны жарып алган учурлар кездешет. Андайда көгөрсүндүктөр менен кооздоп коебуз, дейт Гүлзат айым. Бир жолу эсимде жумурткалардын баары жарылып, жарабай калып,
2 3 өсө эле жарап калганда, анын өзүн моюнунан чыгарып, помидордун кичинекей томолоктору болот го, ошолордун ортолоруна коюп, 2 жумуртка кылып, анын ошондой кооздоп киргизкем да. Мынакей фаршыбыз даяр болду. Эми азыр жыланды жасайбыз. Жана айтып кетпедимби? Ич майын деген үзбөй эметиш керек, чыгарып алыш керек муну. И бун жанагы оромо деген тамак бар го, ошондой кылып эле ичине фарш салып муну оройбуз. Өтө калыңыраак салса да бышпай калат да. Башын бириктирип алыш керек, фарш чыкпаш үчүн. Эми жанагы өрүлгөн ичегиге бул фаршты салабыз. Бул өрүлгөн жагын, бүткөн жагын мунун башын кылабыз дагы, бул жагын куйрук кылабыз. Бунун ар бирин дагы бирден өткөзүп алыш керек да. Антпесең бир жерин өткөзбөй калсаң, баягы жылан формасына келбей окшошпой калат. Мынакей бул жагы куйрук болуп калат. Ал эми бул койдун жүрөгү. Койдун жүрөгүн деген көбүнчө кой сойгондо койдун деген тең ортосуна бөлүп коюшат бул жерин. Эме болуп кетсин деп канын чыгарыпчы. А биз деген койдун эмесин жүрөгүн бөлбөйбүз, бүтүн боюнча чыгарабыз. Бул жакта деген тешиктери болот жүрөктүн. Ошол жагынан кандарын чыгарып, анан кийин эме жасайбыз, жылан жасайбыз. Жана калтырган ичебизди бул жакка орноштурабыз, өткөзүп ар бирин улаштырып. Койдун 12 ичеги элисинен жасалган жыланыбыз даяр болду. Эми жумурдан өрдөк жасайбыз. Бул жумурду жана айтып кетпедимби? Бунун ичине фарш толтуруш керек. Бул жагы өзүн ушундай эме болот, ачык болот. Баягы жуулганда кесип алып баш жагын. Бунун ичине фарш салып өрдөккө окшоштурабыз. Май менен жасалганга бул кичине буга өрдөккө караганда жылан майлуураак болот. Бул мөндү болсо ар бирин жумуртка окшоштуруп байлап бөлүп чыгабыз. Мынакей жумурткабыз даяр болду. Ошентип аз убакыт аралыгында жасалган жылан менен өрдөк казанга салынып 2 сааттын ичинде толугу менен бышат. Бирок салынгандан кийин бышкычакта жарылып кетпеш үчүн карап туруу зарыл. Бул өрдөк кайнагандан кийин жарым саат 15-20 мүнөттөн кийин азайтып коюш керек да отун. Антпесе өрдөк өтө кайнаса дагы эметип кетет, эзилип кетет. Бир калыпта кайнаш керек. 2 сааттан кийин даяр болот. Быжыны этке кошпой өзүнчө идишке бышырган оң. Анткени ал жарылса суурпо киргил тартып, даамы кермек болуп калат. Быжыларыбыз даяр болду. Буну эми кооздош керек. Жана байлаган эмелерибизди кесип алабыз жумуртка окшоштуруп. Жана байлаган сабизди алып, оозуна башка сабиз кооздойбуз да. Жана деген ошо формасын сактап калыш үчүн эле. Формасын сактап калыш үчүн, анан фарш оозунан чыгып кетпеш үчүн. И сабизден көздөрүн жасайбыз. Эми жылан болсо жыланга окшоштуруп ага деле сабизден көз. Сабизден көз жасап тилин, башына коронасын. Жыланыбыз даяр болду. Ошентип жылан, өрдөк сымал жасалган тамагыбыз даяр болгонуна күбө болдук. Бул да болсо кыргыз элинин дасторкондо жасалгалоодо чоң көңүл бөлүнөрүнөн кабар берип турат. Тамагыңыздар даамдуу болсун.